Живой вестери 70 килограммдан, 80, 80дин үстү дагы бар. Козу кочкорлор баардыгы багылган, туугандар. Жалал Абад областынын Ноокен районунан сатууга чыгып жатат. Жалпы башы 48 баш. 48 баш козу кочкорлор тең баардыгы убагында тандап тандап королордон терилип, сөөктүү, узун, жоон жолпуларынан жакшы эт бере тургандарды тандап киргизип баккан экен дыйкан агабыз. Короодо турат баардыгы. Азыр видеонун жүрүшүндө байкап көрөсүздөр, кээ бирлерин жети, сегизден, 10дон чыгарып тартканга аракет кылды. Калгандары коронун ичинде, клетканын ичинде турат, туугандар. Баардыгы бир калыптагы, бирдей размердеги жакшы семиз козу кочкорлор экен. Эгерде живой вес 80 килограмм болсо, анда таза берген эттин килограммы 45 килограммдын тегереги болуп калат. Ал эми 45 килограммдын тегереги бул 30 миңге чейинки баалар, туугандар. Козулардын баалары келишим баада. Ким канчаны алат, кандай алат, веске салып алабы же келип көрүп алабы, туугандар, ошого жараша баасын келишип сүйлөшөбүз дейт. Номерлерди калтырабыз, чалып байланышып, кенен маалымат алып. Видеолорду көп көп тартып даярдап коюптур. Whatsappтан жазсаңыздар, мына ушул видеолорду таштайт жана сооданы WhatsApp аркылуу, телефон аркылуу кыласыздар. Багыттарга жеткирип берүүгө дагы ыңгайлуу жерде. Сиздерди көздөп кеткен машинеге сүйлөшүп салып жиберсе дагы болот. Эми өзүңүздөр келишесиздер, туугандар. Балким 10ду, балким 20ны, балким баардык 48инин бирдей аласыздар. Андыктан баа дагы ошого жараша. Кимге жаккан болсо, дал ушул козу кочкорлордун арасынан мыкты уруктук кочкорлорду дагы терип калууга мүмкүнчүлүгү бар. Албетте, уруктук козу кочкорлор, булардын баалары дагы өйдө болот, туугандар. Андыктан дүңүнөн соода кылганга аракет кылыңыздар. Номерлерди калтырабыз, чалып байланышыңыздар.